Кыскача көбөйтүүнүн формулаларын пайдаланып, мисал маселелерди кантип чыгарабыз? Ошол боюнча карамакчыбыз. Бизге төмөндө мисал берилиптир. Эгерде дейт, x плюс 3 бөлүнгөн x барабар 5 болсо дейт, анда x квадрат плюс 9 бөлүнгөн x квадраттын мааниси канчага барабар дейт. Бул мисалыбызды чыгарышыбыз үчүн биз x плюс 3 бөлүнгөн x барабар 5 теңдемебиздин эки тарабын тең квадратка көтөрүп алалы. Квадраты 5-тин квадраты. Анда кыскача көбөйтүүнүн формуласын пайдаланып биз даражага көтөрө турган болсок, x квадрат плюс 2 анын ордунда x көбөйтүү кийинки мүчөбүз 3 бөлүнгөн x плюс 3 бөлүнгөн x'ты даражага көтөрө турган болсок, квадрат барабар 5-тин квадраты 25. Жөнөкөйлөтөлү. X'тин квадраты плюс мына жерде x'ыбыз экинчи 3 бөлүнгөн x'ыбыздын x'i менен кыскарышып кетет. 2-ни 3-кө көбөйтсөк 6. Ал эми 3 бөлүнгөн x'ты даражага көтөрө турган болсок, плюс 3-түн даражасы квадраты 9, x'тин квадраты. Даражанын касиети боюнча биз ар бир мүчөсүн даражага көтөрүшүбүз керек. Барабар 25. Бул жерде x квадрат плюс 9 бөлүнгөн x'тин квадраты барабар 25. 6-ны барабардын оң жагына алып өтөлү, минус 6. Анда x квадрат плюс 9 бөлүнгөн x'тин квадраты барабар 25-тен 6-ны кемитсек 19-га барабар. Демек, биз варианттардан карай турган болсок, туура жообубуз А экен.